Assalamu alaikum. Bizim kатталуучулар, көрмандар, кандайсыздар? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Машинаны караңыздар, кел жатсын. Аябай катуу айдап өтөт да. Жамгыр жаап караңыздар, абаны тазалап, көчөлөр чаң басып кеткен эле өзүчү. Аллахты ушундай бизге сонун күндөрдү бергенине шүгүр. Мен азыр Баткен облусу Кадамжай району Орозбеков айыл аймагында турамын. Малина көчөттөр жөнүндө болот тугандар. Малинанын мекени мына ушул айыл болот. Малинанын мекени ушул айыл. Дарбазага келсеңиздер, темирдин түрүнү издеп ошол жерден табасыздар. Моң кел жашын караңыздар эми кодоюп. Аябай катуу келатат. Ушинтип катуураак айдабаңыздар. Бул жерде жашпалдар көп чыгат. Андан кийин бул жак темир кошо кеттим. Бул жакта Малина мына Орозбеков айылында ушул жерден келип бул жагы вот Айдеркен кеткен жол. Бул жагы болсо эме кеткен жол. Кадамжай шаарына ушул дарбазага келип, каалоочулар, Орозбеков айылынын тургундары ушул жерге келип ала берет. Азыр ичкерикке кирип сиздерге бүт баардыгын түшүндүрүп айтып кетебиз. Адресте көргөзүп кетейин сиздерге. Абдыкадыр Орозбеков көчөсү 48-үй. Ушул жерге келесиздер. Азыр мен сиздерге достор, Москвада эмгек жөнүп жүргөн мекендештерге тиешелүү бир жарнаманы жарыялап кетемин. Ушу жарнамаң сенин деп сүйлөбөңүздөр. Эгер сиздер оорубаган болсоңуздар, кимдир бирөөнүн тиши ооруп жаткан болот. Бул сиздер үчүн эле керек бул. Бул сиздер үчүн эле керек. Кимдир бирөөнүн тиши ооруган болот, кимдир бирөө баласын сүннөткө отургузуш керек болот, кимдир бирөө ден соолугунун башка жагын көргөзүш керек болот. Вот биздин атыбыздан Кадамжай Медиа YouTube каналынын аттан келдим десеңиздер, 20% скидка болот сиздерге мына. Машиналар өтүшүн. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: Метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 9597. Жана Метро Байковская, улица Ленинградская, шоссе 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Орну дарылганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Биздин көрмандар, моуке мына дыйкан абабыз Мурсалам акенин алдына келдик. Гүластар гүлдөп, карасаңыз, фон өтө зор болуп калыптыр го. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Сааттар жакшыбы? Бүгүн эмени жардама кылабыз ошондо, Мурсалам ака? Малинаны да. Кудай кааласа Малинаны, Болду анда кеттик анда. Малиналар жөнүндө бир катар сиздерге түшүндүрмө берип кетебиз. Сөзсүз видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Көчөттөрү сатылат. Басын дагы айтып кетебиз. Анан келишим бар. Мурсалам ака баштадык анда. Бул жакта гүластарыңыз дагы гүлдөп калыптыр, соп-сонун болуп. Жакшы. Малина көчөттөр жөнүндө экен. Жүрүңүз анда, жакыныраак барып түшүндүрмө берип, өзү сөзгө жокмун дешиге карабай Мурсалам аканы бүгүн сүйлөтөбүз деп. Мурсалам ака. Бул жерден эле баштайлы. Бул Малинанын шактары да ошондо, Кыркалган. Без окуп туруңуз анда. Чалып калдыбы бирөө? Болсо балаңыз чалып атты болуш керек. Так, баузак турабыз достор. Жакшы. Кээде жарнамаларды чыгарсак Мурсалам ака, ушу адамдардын бизде сабыры түгөнүп кетет да, ушу сразу эле басын айтпайсыңбы деп турушуп алат да. Ошо келиңиз, сразу басын айтып коелу. Көчөттүн бир данасы 30 сомдон экен, Көрөк алганга да аны арзаныраак кылып беребиз. Арзаныраак кылып беребиз. Түшүнүктүү. Азыр кайсыл сортуну биз реклама кылабыз ошондо Малина? Полка. Кайсыл жактан келди булар? Бул Москвадан келген. Москвадан келген, Бизде видеонун башында көрсөңүздөр керек туугандар, мен видеонун башына ушул Малиналардын видеосун койгонмун. Ошол Малиналар кудду ушулар, Ошол. Мага былтыр тарткан видеолорун жөнөтүштү. Бул жакта шактары деңиз. Бул жакта шактар кыргылган да. Өзүңүз кыркып жыйнадыңыз бул жагын. Ишиңиз пухта экен, Мурсалам ака. Канчага кирдиңиз өзүңүз? 61. 61ге кирген кишини караңыздар, мына кем дыйганчылык менен алектен. Жаштар биз так что иштешибиз керек. Мында түшсөк болот да, Боло берет. Муну эми сиз кичине көчөт тигиш боюнча бир аз сырларыны бөлүшө кетиңиз эми. Жамгыр жаашына карабай. Көчөттү 50 сантиметр эгиш керек.
Аралыгыныбы? Аралыгыны. Аз болуп калбайбы? Кээ бир айтат 1,5 метр дейт. 1,5 метр келсе эми жер каттараак болсо. Жер Жер чоңураак. экономичный болсо 1,20 киш керек. Бул жерде азыр канча сотик? 5 сотикте. 5 сотик, 5 сотик жер калган. Азыр четте бири бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 15 кашык бар. катар 15 эгипсиздер. 15 та деңиз. Анан бул мындан дагында кичине жакындатып эксе болобу, болбойбу? Салам эке. Териш кыйын да муну. Терис кыйын болуп калат, Мына жаныга парпай өсүп Өсөт да. Жакшы. Даамы кандай болот экен даамы? Эми жаль, что азыр Дамы ям орто. Орточа. Өздүккө жетеби жетпейби? Бирок Бирок жакшы эле дең мындай. бирок түшүмдүүлүгү көп да. Түшүмдүүлүгү көп. Сер асыл. Көпчүлүк эле айтат го, ушул биздики го, жакшы го, бирок тез эле эзилип былчылда бизде үйгө Бул келбейт. эзилбейт. Эзилбейт бул, а? Жакшы Жер деңиз мындай. Кат бир жума жүрө берет да. бир жума жүрө берет. Бир жума бемалал болот. Аралыктарды эмне үчүн мындай кылып эки катар жип кылып байлап койгонсуздар? Бул асант да. Байлабайбыз да. Мындай себеп койгонсуздар деңиздер. Ийилбешке. Сынбашка. 55ке сынбашкан ортодон бирөө кетти. Сынбайт да. Удобный, караңыздар, казыктарды отыргузган. Удобный. Эки катар эме Арасына түшкүлөмөн. Жыгылбайт да. Териш асант. муну кыркыш жактарын кандай? Ошондо Кеч күзгүчө бере берет ама. кез күзгө берүү. Учуну кырпаш керек. Жак керек. Учуну кырпаш керек. Кургаган өзү кургап алат. Жок, Ондай кийинки күздө пыша турган учуну кыркыш керек, кырпаш керекпи? Жок, кырпасаң боло берет. Кырпаса да Кырпасаң болот. боло берет бул. Мен былтыр кыркан эмесмин. Асты кандай? Бизде үйдө местный малина бар да. Салам эке. Мына учун кырпадык элек мынтип ийилип жакшы пишти, бирок мынактары албай калат экен да. Күзгө. Күздөгү ошондой болот. Күздөгү ошондой болобу? Мына шак чыккандан кийин ол кетет да. 50 см кетет. Баарда кетпейт. Сантиметр, Күздөгө кетет. Жакшы, мен бул жагына дагы өтөйүнчүмүн. Ошол жерде тура бериңиз. Мына жагына бирдеме эгипсиздер бул жагына, Жок, көбөлөп саттык да. Мына аралыктарыны жумшатыш керекпи? Кээ бир айтат, жумшатса тамырын өлтүрүп коет. Эч бала ой. Эчтеке болбойт, Азыр көчөтөр ушул жактан чыгат айтмакчы. Мунун жанынан чыгат да. Жакшы, ушунун жанынан чыгат деңиз. Ортосунан. Эки көчөттүн ортосунан чыгып атат да, көчөт. Эми бир рядтан, ушул рядтан былтыркылар эсиңизде калса керек. Өтө жакшы болгон учурда канча тазик чыгып атты. Тазик эсептеген пластмасса тазиктерге салганда малина. Жок, бул быйыл күчүгө кирип атат. Быйыл күчүгө кирип атабы? Быйыл 3-жылда. Баягы видеолор кайсы? О, наркомалиналар беди. Мана ушулар эле. Ушуларбы? Бар көп чыгат. Бизге караганда сер асыл келет да. Бизге караганда көбүрөөк болот деңиз, Көп болот. Жакшы. Муну быйыл көң бердим да. Былтыр ям бербедим. Тамыры неме болот деп. Күйүп калбасын деп. Көңдү Быйыл бердим. жөн эле малынасынан чыккан көңдү салса боло береби? Күйгүзүш керек. Күйгүзүш керек ба? Урук көп чыгып кетет да. Лучше күйгүзүш керек дең, Күйгүзсө жакшы болот. Урук көп чыгып кеткенде кандай? Түшүнбөй калдым. Отош керек да. Иш көп да. Баягы жөн эле көң саса, чөптөр чыгып кетет, күйөт да. Күйгүзгөндө. Буларга зыяны тийбейт деңиз. Биз баягы биогумустан дагы бираз салып жүрдүк элек, бирок жакшы эле. Биогумустан бердим. Кошунабыз тоокту көңүнү кошуп күйө берген экен. Мурсам эке. Биогумус бар. Кандай болду биогумустун таасири? Азыр жакшы эле, энди күз билинет да энди. Күздө билинет деңиз, Ол суган койлак биз ал. Жакшы. Су койсо Куда калса. Энди бул абалы Куда. О биздин колдон эч бала келбейт. Куда берсе болот. Эң туура айттыңыз. Ушул сөзүңүз мага жакты. Эми ушул эле жерде же үлүш-бүлүштөр башка Жак эле. Ушул жерде эле, Ушул жерде эле. Жер кылам десең, ушу кичинекей жерде деле от көгөрсөң болот деген ушул экен да. Салам эке. Биздин айылда бир 50 соток жер эле тосушуп алып, тосуп эле койгон же бир деме экпейт. Сапаты болуш керек да. Ар нерсенин сапаты болуш керек азыр. Мурун боло берет да. 50 соток болсо ham 1 гектар болсо ham азыр сапат керек да. Ар бир нерсенин сапаттуулугу дейбиз. Сапаттуулугу болсо, сатышка жакшы да базар кир. Түшүнүктүү. Анан немеси көп экен да. Жакшы алат деңиз. Жакшы алат. Мындай тергенде кичинекей челекте биз теретип элек да, мындай кичине жүрсөңүз толуп калса керек. Мана маншеттерден толот. Даны. Шунча, аз гана дедим.
аз гана жерде, ушунчалык көп деңиз, караңыздар. Көп берет. Тагынан бери берет экен да бул. Сатымы кандай болду? Мындай сатымы дагы жакшы элеби? Кардар эме кылбай эле ала берет? Жок, ала берет. Алыша берет деңиз, Кезгүчкө ала берет. Кеч күзгө чейин пишип. Биздики ала болот го ана местныйлар. Азыраак биздики. Аз нар жагыңыз местныйби же кандай алды? Местный. Местный, а? Местный жакка бир өтпөйлү, көрбөйлүбү, ошол жактан Айыл. кызык кичине. Мунак менен эле басабызбы? Бола берет. Мынакей вот Мурсалам аке өзү дагы түшүндүрүп. Кыркып жыйнап коюпсуз эми буларды боолап, отун болот деңиз эми тандырга. Гүластар дагы гүлдөп, мына караңыздар. Местный ушундай эле сөңгөк болуп калат экен да, мында калтырып коюпсуздар да жегенге. Жегенге барина кылышка. Булардын эле астына чыгып калыптыр мына. Местный да жакшы сорт окшойт бул, а баякы. Ак магыздуу деп коет го. Ириктен. Ак магыздуу деп ошону айтат да. Ириктен. Ирик деп мына караңыздар. Мына урматтуу көрүүчүлөр, кааласаңыздар, бул жагында мына көчөттөрдөн алып кеттиңиз. Кааласаңыздар наркы, биз көбүрөөк наркын сунуштайт элек. Себеби түшүмдүүлүгү жакшы, кирешени көп берет дегенде, Кирешени көп берет. Мурсалам аке, эми акыркы сөз эми мындай көрүүчүлөргө кандай, жаштарга кандай сөз калтырып кетесиз? Асындар, кысындар, пул болсун. Бардыгы пул деп жүрөбүз. Акча кылып. Биринчи Куда бериш керек. Анан экинчи орунда пул. Болду анда. Рахмат. Аз болсо дагы сиздерге түшүндүрмө берип кеттик туугандар. Төмөндө телефон номерге жазасыздар. Мен тышкартта дагы үйдүн дарбазасын көргөзүп кеттим. Орозбеков айылынын тургундары. Эгер ишеничтүү маалына көчөт издесеңиздер, ушул жерге келебиз. Азыр көпчүлүгү бакты күтөт, азыр уже башталды жаштар дагычы. Могу жакта вот өндүрүш жактарда, вот Айдеркенге жакын жерде, вот Сарталаларда, Караколдо бүт дегишипчи. Аябай жакшы немелерди бакты күтөт. Болду анда. Рахмат. Аз болсо дагы түшүнмө берди. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.